Мына жакындагы да шаардык кеңештин шайлоолору болот. Ошого шайлоого такап анан минтип дагы жолешкет кой. Эмтуудан баштап акимият, коопсуздук органдары, аппарат бирөөгө шайлоого ийгиликсенип тарынбагыла. Мен тарыхта болуп көрбөгөндөй шаарда таза шайлоо өткөрүп бергенге убада берем силер. Мына городко кыйын болуп турат. Эми мен силерден суранам, ким акча берсе кармаш керек. Ким мыйзамсыз келсе моментально кармап туруп алып барып туруш керек да, ошол партияны шайлоодон алып салганга күч алып кеттим, барып жумшайм. Баарыңарга ушуну талап кылам. Дагы билем, тааныштарыңар бар, депутаттар бар, тиги бар, партиялар бар, бирок бул жолу андайга уруксат бербеймин. Жаман шайлоо өткөрүп келип атып ушул акыбалга жеттик. Эмитерде чалып атышат, эмитерде кээ бир эмтуулар иштеп атышат, кээ бир партияга. Партияга шайлоого жеткирбей жумуштан алып туруп камайын айтып коем. Акча берип келген депутаттар горкеңеш эртең кайра азапка салат шаарды. Шаарды. Ошон үчүн пускай ким аман эсен, ким эми ошого добуш берсе ошол добуш менен утуп келсин. Мына жакында баштап киребиз уже шайлоонун шаарына. Ошон үчүн дагы жолу эскертип коем. Ким ийгиликсе тармагы. Акимдер эмтуулар менен өткөрүлө. Вице-мэрлер службалар менен өткөрүлө. Мына баякта мамлекеттин көздөрү отурат. Ички иштер министрлиги, коопсуздук органдары бүт карап турат. Ошол көздөр карайт дагы анан жазаларды берет. Бүт балелим бар ушуга чейин ушул шайлоолордон болуп келди. Кудай буюрса мына мен элдин арасында айтып коем. Мен шаардык кеңешке, Кудай буюрса, таптаза шайлоо